Доляга киресиңер могу немелер менен, строительдер менен, анан болду, эчтеке кабыл албайсыңар. Тет жерде 1 сантиметр осадок бер деген эмнени түшүндүрөт? 1,5 сантиметр, байке. Мектеп экиге бөлүнүп атат, сиз бияка. Фундамент менен кошо куюлбайт, ал отдельно кийин. Мага баары бир эмне болуп куюлат экен, байке. Мага баары бир. Могул мектеп азыр могул жагы, могу күнчыгыш жагы болуп калабы? Күнчыгыш жагы могул мектептин кулап атыптыр, бул кулайт могу мектеп. Сиз мага 15 эксперт алып келиңиз бияка, бияка эксперт не нужен. Эмне кылыш керек эми? Бузуш керек. Э, урайт да, муну бузбай эле Эмне кылыш койгула керек, даже. айтпайм, бузуш керек. Мен сиз мага эмне үйрөтүп атасыз суроону? Мен сизге Мен үйрөтүп атам суроону. Мына, көрүп алгыла, кыргыз эли. Мына, отношениясы ушул. Элгечи. Сиздер эмне, мектепти салып атканда подрядчик сиз, эмне, мектепти салып атканда эмне, тиги Марстан келген кишилерге салып аттыңар беле? Силер кыргыздын балдарына, кыргыздын кыздарына салып аткансыңар. Мобу кичине мындай патриоттук сезим, кечке эле акчанын үстүндө отура бербей, кичине мындай патриоттук сезимди карап, кичине мындай неметсеңер болот. Жакшынакай эле болуп. Э, жакшынакай эмес, байке, жакшынакай. Тигине Советтер Союзунан бери мектептер келатат. Ошолор жакшынакай. Алар деле 5 жылдап, 6 жылдап салынган мектептер. Силерде баарыңарда жок бар. Мен келгенде эле айткам, карап тургула дегем, крайнийди таппайбыз дегем. Келгенде эле айткам, анткени бизде Кыргызстанда крайний жок. А мен жададым монтип Кыргызстанды айланып, монтип, э, могу объект канча турат? Баасы канча бунун? 41 миллион. 41 миллион турган объект 3 жылга жетпей уруп атат. Урайт. Спорт этесизби 15 экспертизага? Сиз укс кандайсыз спорт? Э, сиз уксуз, сиз көрүп атасыз, сиз ушуну принимать эткен, сиз көрүп атасыз. Мектептин биягы жарылып атат, айланып баратып, нары жагы жарылып атат, пол жарылып атат. Эмнесине спорт этип атасыз? Эмнесине спорт этип атасыз сиз, байке? Перегородкага осадка бериптир, аны спорт этем, ал немеде жок осадка. Эмне, сиз мындай нормально жакшы элеби баары? Нормально. Силер көрдүңөрбү баарыңар мен көргөн нерсени? Иә. Сиз деле көрбөй атасызбы эмне? Көрүп эле атам, мен көрбөйм. А кантип принимать эттиңиз бул мектепти? Э, тети потолоктор менен кантип кол коюп бердиңиз? Ошо кыргыздын акчасын кантип бердиңиз подрядчикке? Э, жакшынакай кылып коюп турсуң деп. Мен могу мектепти мен жакшы кыдырган жокмун. Анткени мен уже көрдүм, тет жагынан жарылып аткандан эле түшүндүм эмне болуп атканын дальшечи. Азыр могу жерди жакшы карап чыксам, байке, могу жерде кол койбой турган нерсе толтура болуп чыгат. Эмне, калп айтып атамбы эмне? Биринчи жолу көрүп атам мен мындай объектти эмне? Иә. Актыга кол коюп бересиңер, келип да койбойсуңар могу жакачы. Бул мектепти башынан баштап мен контролдо болуп өткөн мектеп. Сиз контролдо эле. А эмне себептен мындай болуп калды анда? Билбейм, биз полный эле как положено курулган да. 446 баланы, мисалы, азыр уже мындай эшикке чыгарып койгонго даярданышыбыз керек экен. А бүт баары сиздин колуңузда коюп берип койгон үчүн. Бүт ошон үчүн. Бүт алып акт прием передача кылып атканда карабай койгонуңуз үчүн. Ошондон. Да турат. Осадка берип кетпей эле, урап кетпей эле, Жерде биздин балдар жер окуйт да. титирөө болбой эле турат мынакей. Мына карасыз, заңгырап эле турат. Канчанчы жылкы мектеп могу, байке? Союздан мурун курулган, бирок 90 бүтпөй калып, 99 бүттү. 99 бүттү. Союздан мурда. А, курулуп башталган бул, э? Проекти бар эле. Даже долгострой экен, э, Советтер Союзунун долгострой экен. Түтүн бияктан чыкпайт, нерден чыгат түтүн? Моорудан чыкпайт. Мына жерди бузган, ушул жерден чыгып чыгат. А, ушул жерден мону атайын бузгансыңарбы силер? О, нерден бир мурдагы неден кылып кетишкен эле. Кайтып мына бузуп, мынаны быйыл кылынды. Тегеле бир такты бир анау. Мынягы көпкө. Кыргызский Вентилятор койгон, одан тартпайт тегеле. Ичине кирип болбойт. Бул жакканда ham эптеп жагат. Мына кочегарлар кыйналып атат. Кышы менен мына ушул балдар кочегар. Иштеттиңер беле? Иштетип бергенбиз. Немелер өткөрүп, 75 саат жазып, жагып анан өткөргөнбүз да. Андан кийин дагы ремонт кылып бердик 2 жолу. Силер ким биякта кочегарга? 2 жолу ремонт кылып берген дагы. Кочегар мынау балдар. Силер калп айтып атасыңар да. Немеден өтүптүр, түтүн өйдө жактан эле чыгат дейт. Жок, чыккан менен ичи ыш бойдон ошо бойдон тура берет. В общем, түтүн Жок, зачем айтып калп айтып атасыңар? Айтып атпайбы мына принимать эткен адамдар. Башында жакшынакай эле болчу. Мунуну канча келип, канча оңдоду өзүңүз, сиз неме болсоңуз. Ана жерден неме чыгарган, бодон чыкпай калып бияктан кылды, акыры бери бузулду. Улум кочегар. Дым мына жерден чыгат, мына жерден чыгат. Бизди Жок, жалган айтпадым чыгарып мына, атат. могу байке айтып атпайбы. Силер калп айтып атасыңар. Эмне, бияктын стенасын бузуп салгансыңар, койгула ордуна. Бияктан түтүн тет жактан чыгарыпкыла. Ана жерден койгон, теппей койгон, дым болуп, мына паровой бериш керек отопление. 70 саат текшерген бизди. Айта берет ана Маматжан ака, туура сөздү айтыш керек, биз ушу элдин ушу. Силер туура эмес айтасыңар, эл. Жок, адашып Эл атабыз. Туура сиз сүйлөсөңөр, Маматжан ака гана канча келди ушул жерге? Эптеп эле принимать этилип эле кеткен да. Жок, силер туура эмес айтып атасыңар. Силер жакканда туура эмес отун менен, туура эмес көмүр менен жагасыңар. Мына 70 саат немеден бөлүнгөн өткөн көмүр жагылат. Башка мектептерде ошо көмүр күйүп атат го. Тамашаны түшүнбөй атасыз. Ооба. Эми түшүндүм. Бунун ичине кирип эле. Могу эмне, могу? Иә. Могу эмне? Буну жанагы фундамент кылганда опалубка катары коюп коюш жакшы. Могу эмне, могу? Свеча. Иә. Могу эмне? Ол жөн эле фундамент неменин ордуна койгон экен да. Ушуну алып койгонго, алып кой, анан кийин кол коюп берем деп койгон жоксузбу даже? Неменин ордуна койгон ушуну. Иә. Опалубканы. Опалубканын ордуна. Жок, түшүндүм аны. Хорошо, опалубканын ордуна. Ушуну алып кой, мен буга кол коюшум керек бияка. Кийин мектебим уруп атканда Жогорку Кеңештин депутаты келип калыптыр, ушул жерди тепкилеп калышы мүмкүн деп койсо болбойбу? Иә. Айтса сөз көп. Салак кызсыңар да, жөн эле кол кое бергенсиңер да, оңго солго эле кое бересиңер да, силер сүйлөшүп аласыңар эки жак менен. Муну зорго бүтүргөнбүз. Немеси аз болгон. Могу неме, сетка тартканына караганда бул аябай эле неме эле, чоң эле мунусу. Муну дагы бир сураш эртең. Неме келсин. А эмне, могу немеге сетка коюп койгонсуңар, мына сеткаңар чынып турат, немеде сетка турат. Сетка койгондон деле баары бул кете берет. Себеби үстүнөн жанагындай неме коюп калса, могу сетка койгон бесполезно. Караңгыда бар. Ичинен де кеткен. Бул ушул жагы. Ошо сырт ал, ушу базы сырттан ушу түшкөн келди. Анан экинчи этажга чыгабыз. Ну, стена полный эле кетиптир да, анда получается ичинен эле кеткен жок бул жакка. Сыртынан көргөнүбүз кайсы тушка бар? Ошо туш. Ошол анау окшойт, а? Ошо туш. Тетигилби? Азыр сыртынан көрдүк го биз. Бул жерден мен айткан 16 жерден кеткен мынандагычы. Мына 16 мектеп. Мына көчүп түшкөн да мына. Мына шолго жерчи. А мына ачык Ибраим агай. Мына. Мына. Ооба, жок, могу мектеп полный эле могу оң тарабы менен сол тарабы, оң тарабы менен сол тарабы бөлүнүп атыптыр да, мындайча айтканда. Ооба. Азыр ошондой болуп атпайбы? Ошондой. Көрүнүшү ошондой болуп турбайбы азыр? Азыр мектептин могул жагы, мындайча айтканда, азыраак жагы ылдый түшүп кетип атат да. Жашырып, зачем керек? Эмне болгонун дейсиз, байке? Бул жерде ушундай ачышкан, анан көрүштү. Шыбактанбы, кайсыданбы деп. Ал жерди ачкандан кийин булар өздөрүнчө шыбак дешти, наркы кыштан ушундай кеткен. Мен көргөнмүн мына. Ар бир кыштын сынгандарын көргөнмүн. 100% билем. Я бул жерде бул Болбосо мынча экен. Ачайлы болбосо мына сразу. Зачем керек? Мектеп ачылганда болот. Эме ал эксперттер келсин, келтирип, каян керек болсо биз. Кирпичтер монтип сынып турду эле сиз көргөндө, байке. Ооба. Мен көргөнмүн ошо. Именно ушу киши кылгандан мен. Мына аягына чейин чыккан эмес да, өзүңөр немен деле көрсөңөр, аягына чейин чыккан эмес сынып. Ол фундаментке чейин түшкөн эмес. Мой карачы, эмне кылыш керек мындай байкелер? Ол деп тартып бербейсиңер, тартып. Арслан байке. Муну эмне кылат? Жок, айтылган эле успеть этпей калышты. Уже далай айтып, 2 жылдан бери айтабыз мынча. 2 жылдан бери. Мен айтып алданып калды. Жок, муну эмне кылат булар өзү мындай? Эмне бул аристон, эмне буяка? Эң монтаж болуш керек. Болуш керек. 3 жылдан бери иштебейт, иштебейт. Розетка болуш А керек. кантип прием кылдыңар? Эме. Ушул жерде. А? Прием кантип кылдыңар? Прием кантип кылдыңар? А эмне свет жок буякта? Дагы көрсөтө турган нерсе барбы? Болду, болгон анау китайский жерде кылып койгон да, мынау ачып таштай турган неме топ дейди. Бир еще түздөйсүң, мына жумшак. Өтө жумшак. Да, ал жерде дагы бирөө бар эле, ал жака алып чыгып койгон. Ушул эми ошо 3 күнүнөн неме болуп берсе, калганда. Бул кольцолордо бирөө мынтип ийин алат. Баскетболдун ордуна келип түшкөндө неме түшөт. Кайра мындай кыласың, неме болот да. Потолокту көрүп туруп эле мындай макул, мен азыр просто мен жетишпейт да могу жерден карап. Могу потолокту карап туруп эле кантип ушуну прием кылгансыңар силер? Кантип кол коюп бердиңер акт выполнения работка? Могу потолокту караңыз. Эмне мындай кайдыгерсиңер? Могу потолокту да түздөп коюшкан эмес, тетиги немеден көрүнүп турат. Тетиги лампочкалардан көрүнүп турат. Кыйшагын карагачы потолокторун. Түздөп койгон деген бир адамдын немеси болот. Герой болот. Укс, могуну кантип прием кылдыңар? Биз прием кылгандан мындай жок. Тескерisi болчу. Эмне ушунча асада кирип салды мектеп? Максатка бербейт. Бул мектеп мынчалык асадак берип салыш. Жок, бул мектеп кулайын калыптыр да мындайча. Перегородка. Эмне перегородка? Бул өзү Эмне? кийин куюлат да. Өзү стена көтөрүлүп кетти. Эмне болду? Жок, перегородка кийин куюлат да. Мынаучу. 2,5 сантиметр. Перегородка кийин куюлат, ошо жакшы травмалуу болгон эмес да, значит. Кантип кол койдуңар? Могу мектеп урайын деп калыптыр. Ортодон бөлүнүп атат мектебиңер. Байке, сиздин атыңыз ким? Арстан. Арстан байке, мектеп ортодон бөлүнүп атат. Буягыңыз асфальт келип атат. Сиз дагы эле мага айтып атасызбы ушул? Просто перегородка деп атасызбы? Жок, ол тиги перегородка. Могу мектеп асфальт келип, могу жеринен сындырып, могу жерден баштап мектеп экиге бөлүнүп калыптыр. Эксперттер бияка. Мен 15 эксперт алып келгем бияка, мен экспертиңер жок эле, көзүм менен эле көрүп атам. Деле бүтүн бойдон Жок, эми мындай кылайлык эми. аныкталды деп жазып атасыңар. Эксперттер келип ачсынчы. Мен аны айтып неме. Эмне анда мояка аныкталды деп жазып Эми ошо жаз, мен өзүм көргөнүм жазамбы? Силер негизи эле могу УКС мындай госслужащийлер көбүнчөңөр мындай өкмөт тарап мындай картинканы өзүңөр каалагандай көрөсүңөр Жок, да. биз, например, эртең биздин артыбыздан текшерет. Мен кантип жалган айтышым керек? Болду, текшерет. Келет, эртең келишет да, келип ачат, ачкан жерин ачып көрүшөт. Чачын акча албагыла. Ооба. Макул, байкелер. Чоң рахмат. Я немеден эксперт эме алды, подключеп. Неме азыр келгенде телефондорду. Эми рахмат. Сен бул жерде элдин балдары үчүн жан тартып келдиң. Бизден да өтүп жан тартып келгениңе анча өтө чоң рахмат. Сенде ол иштеш керек деп таптым. Макул, байкелер. Чоң рахмат. Жалгыз элге кубат болуп атасың, рахмат. Шепчет, не заживет рана твоя. А кто